Камактагы саясатчы Өмүрбек Текебаев кезинде Атамбаевдин келишки саясий оппонентине айланып, мурдагы президентти конституциядан сырт башкарып калганын 2 жыл мурда эскерткен. Атамбаев өлкөнүн чарбалык ишине түздөн-түз киришип, өкмөт жана парламент чечүү маселени жалгыз чечип калганын айткан. Президент Баткенге Ошко барабы, жогорку кеңештин парламенттин үстүнөн оптом убада берип ушул жасалат дейт. Бюджетке кирбесе деген ал айткан жол курулуп атат. Бюджетке кирилбесе деген ал айткан мектеп курулуп атат. Биз задним числом бул жерден мыйзамдаштырып берип отурабыз. Президент өзүнө берилбеген укуктарды мурун жаап жашырса, азыр ачык пайдаланып, элдин алдында зордук зомбулук менен башкара баштады. Биз ошону токтотойлук деп атабыз. Мурдагы президенттин бул кадамын сынга алган Өмүрбек Текебаев парламент мындай башаламандыкка тек карап турбаш керектигин эскертти. Өлкөнүн саясий туңгуюкка кептелгенин алдын ала билген кыраакы саясатчы президентти түз жолдон анын айланасындагылар чыгарып жатканын эскерткен. Мен официалдуу жарыялайм, президент өзү эмес, анын айланасындагылар башкарып атат. Мына мен могул жерде эски боевой жолдошторду көрүп отурам. Кыйынчылыктарда чогуу жүргөн. СДПК партиясын силер башкарбай калдыңар. Бакиевдин, Акаевдин жанында жүргөн СДПКнын жытында да болбогон Фариттер, Исак Сапарлар жана башкалар башкарып отурат. Албетте Атамбаевдин президенттик доорунда көптөгөн ири долбоорлор ишке ашты. Айта кетсек, курулушу бүтпөй калган. 37 миллион доллар карызга батырган жогорку нарын каскадкеси, датка кемин подстанциясы жана 386 миллион долларды чапчыган Бишкек жылуулук борборун модернизациялоо иштери. И когда кто-то говорит, что за 6 лет президентства Атамбаева ничего не сделано, это слепцы, конечно. Это слепцы, те, которые не хотят видеть, чего достигла страна благодаря ее народу, труженикам и благодаря, конечно же, содействию дружеских, братских стран. Тез аварияга учурагандан бери Кыргызстанга Тибея компаниясын кимдер алып келгени кызык болуп келген. Тибеяны Кыргызстанга алып келүү боюнча Атамбаев менен Сапар Исаковдун ич ара жазышкан каты ачыкка чыгып, коомчулукка белгилүү болду. Бешимов Аскар жазып атат. Потеря суверенитета деп целый ряд замечаний берип атат. Ай, мындай жазылбайт деп. Бул конституцияга карама-каршы келет деп. Абдулдаев кол коюп атат. Жашы ушул, тура ушул. Эмне себептен? Себеби айта албайт, сөз кайтара албайт. Кимге сөз кайтара албайт? Премьерге жок. Президентке сөз кайтара албайт. Ошол кезде президентке, Атамбаевка. Атамбаевдин служебный запискасы жүрөт. Аткаргыла деп. Депутаттык комиссия тести модернизациялоого кеткен 386 миллион доллар сарамжалсыз иштетилип, бул жерде коррупциялык схемалар болгон деп чечим чыгарды. Депутаттык комиссиянын мүчөсү Исхак Масалиев бул иштерди териштирүү үчүн эңирде экс-президент Алмазбек Атамбаевдин кол тийбестигин алуу боюнча сунушун берди. Кыргызстанда жаш баладан улгайган карыяга чейин билишет. Ушунчалык көлөмдөгү кредитти президентсиз чечилбейт деп. Бирок президенттин конституцияга ылайык кандай укугу жок. Министрге буйрук бере турган эч кандай укугу болгон эмес. Мен ойлоп атам, бул жерде президентибиз өзүнүн укуктарынан ашып чыкты. Мен айтып атам, бул кадамда президент аралашканы, буйрук бергени бул бир кылмыштын белгиси көрүнүп турат. Узурпация деген сөз бар да. Мен сунуш берет элем, биз мурунку президентибиз, экс-президент Атамбаев Алмаз Шаршеновичтен кол тийбестикке алышыбыз керек. Ал киши бир топ жолу айткан, мыйзам алдына баары тең деген. Керек болсо мен да жооп берем деген. Жоопко тартылыш керек. Баары тең. Ошондо мен ойлоп атам, эгерде ушул башатыны биз тапсак, мына төрдө турган премьер-министр бар эле айтат да, бизге мындай буйрук берген эле биз чыкпай койгонбуз деп. Бийликти узурпациялап алды, өзүнүн конституциялык укугунан аша чапкан. Бул сөздөр Атамбаев бийликтен кеткен соң айтылып жатат. Эгерде кыраакы саясатчы Өмүрбек Текебаевдин 2 жыл мурда айткан демилгеси колдоо тапканда, дагы көптөгөн коррупциялык иштердин бети ачылмак. Мисалы азыр өкмөттүн мурдагы башчыларын айыптап атпайбызбы? Эмне үчүн убагында айтпадыңар Атамбаевка депчи? Убагында Атамбаевка бирде каршы чыккандар аз эле болгон. Атамбаевдан эмне талап болсо, эмне сунуш болсо бул жерде кыңыртпай аткарып берчүбүз го баарыбыз. Эми башкалар болсо мындай убагында Атамбаевка туура нерсени айта албай, анан биз эле ошол убакта баатыр болуп калганыбыз болбойт. Жоопкерчиликти мындай баардыгыбыз чогуу алышыбыз керек.
Ошол убакта парламенттагы кандай мыйзамсыз нерселердин баарын айтса, бир күндө, бир мүнөттүн ичинде колдоп берип койчубуз. Ооба, кеч болсо да ОДОНО мыйзам бузуулар парламенттин бийик трибунасынан айтылды. Анткени менен мыйзам боюнча экс-президенттин кол тийбестиги аны жоопкерчиликтен куткарат. Бул жааттан алып караганда, тез окуясына байланышы барлар суудан кургак чыгышы толук ыктымал.